мыйзам долбоору өтө кызыктуу, популярдуу, кээ жерлерде прогрессивдүү, бирок бир топтогу коркунучтар бар. Биринчиден, өкмөт көп кирешени 2018 жылда таппай. Ал мындай карасак 7 миллиард эле сом. Биз айтып атабыз 1 миллиард 800 миллион сом. Бул каяктан алышат? Значит, же башка статьяларды кыскартышат, ошол эле капиталдык салымдарды, ошол эле мектептер курулбай калат, бала бакча курулбай калат, кээ бир айылдарда таза суу болбой калат да, ошол пособиядан да. Конечно, пособие менен бул өтө популярдуу, бирок ар бир үй бүлө бул менен мындай байып кетпейт да. Анан экинчи коркунуч инфляцияны эч ким айтпай жатат да. Бир эле жылды биз айтып атабыз да. Бул жерде мыйзам долбоордо мындай жазылып турат. Экинчи бөлүмдө, 5-чи беренеде жыл сайын өкмөт карайт тарифтерди, ченемди. Бирок кантип карайт? Инфляцияны дагы караш керек да. Инфляция өссө ушундай пособие калабы, ушундай размер эле калабы, кала беребит. Кала бербейт. Бул өтө чоң нагрузка бюджетке болот да. Дүйнөдө өнүккөн мамлекеттер ушундай дагы көрүшкөн да. Мисалы ошол эле Швейцария, безусловно базовый доход деген киргизели деген, бирок өзү калк референдумда ошого каршы болгон ошого. Себеби алар түшүнүштү, бул бюджетке өтө чоң нагрузка болот. Бизде дагы чоң нагрузка болот. 25 миллион доллардан ашык дагы керек. А бизде канча проблемалар бар? Мисалы мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата энелер сурап атышат. Бизге айлык катары белгилечи, ошол эмне болуп атат? Китептерге 600 миллион сом жетпей жатат. Мектептер канча курулбай калат да? Ушундай көп проблемалар бар. Анан эмгекке жөндөмсүз кишилерге мындай справка, мындай менин оюмча бул туура эмес, өтө мен ошон үчүн бул мыйзамды колдобойм. Себеби ушундай проблема менен бул мыйзамды мен кантип колдойм? Рахмат.